Бул жерде Айыл банк, бул жерде сатып алуу доллар 96, ал эми рубльдин баасы 85 экен. Казак теңгеси 11 тыйын дейт, туугандар. Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Туугандар, бүгүн биз Базар Коргон шаарында курс валютанын баасын билип берген аракет кылалы. Бул жерде KCB банк, туугандар, бүгүн 22 март болуп калды. Бул жерде деле доллар 96, ал эми рубльдин баасы болсо 86 тыйын экен. Каналда биринчи орундар катталып, лайк басып туруңуздар, туугандар. Ал эми обмен валютада бул жерде рубльдин баасы 88 тыйын. Бул жерде Евразийский банк, бул жерде деле рубльдин баасы 86 тыйын экен. Ал эми Финка банкта бул жерде деле 85 тыйын экен, туугандар, рубльдин баасы.